Кыргыздын ырлары укмуш. Аялды мене чырмаса ирөлүп кара жамынат, кара жолтой болду деп анын артынан ушак жабылат. Кушту мене чырмаса жердеги торго чалынат. Баланы чырма мене чырмаса жетим калып таз болот. Жетилгенче шүмшүктөп анын жеңелери кас болот. Момунду мене чырмаса залим менен дос болот. Бардык мүлкүн тонотуп анан зайып үйдөн козголот. Эчкини мене чырмаса тыйтап болуп эп кетет. Кала берсе басылбай анын каш кулак басып жеп кетет. Атты мене чырмаса алдыңкы буттан басынат. Төөнү мене чырмаса котур болуп кашынат. Адамды мене чырмаса бирине бири асылат. Айнекча кош келишиңиз. Эмне үчүн мен ушул ырдан баштадым? Ушул кичинекей эле ырда токтолотуп ырында. Үч жерде аял жөнүндө айтылып атат. Бул эмнени айтып турат? Аялсыз өмүр жок, аялсыз жашоо жок, аялсыз бакыт жок, аялсыз проблема дагы жок. Аялдардын сыпаттары бар, эркектердин сыпаттары бар. Мен буга чейин төртүн айтып келаттым эле. Мисалы, аял эркектен сүйлөш жагынан алдыда болот. Бир, экинчи ыйлаш жагынан, үчүнчү сабыр жагынан, төртүнчү туруктуулук жагынан. Анан аялдын өзгөчө үч сыпаты бар. Бирдекеси сөз ташыганды жакшы көрөт. Бир, экинчиси таарынчаак болот. Ушул эки сыпат эки мезгилдерде эркектер көтө баштады, байкасыңар? Сөз ташымай, анан таарынчактык. Сөз ташымай таарынчактык. Неге эркектер көтө баштады? Анткени эркектер аялдар менен көбүрөөк жүрүп калдык. Үйдө деле аялдар менен, сыртка жумушка барсаңдар да аялдар менен, бир жака барсаңдар да аялдар менен. Мурдагы биздин аталарда жигиттик мырзал сапаттар көп болгон. Анткени алар аттарын минип алып кээде жортууга кеткен, кээде согушка кеткен, кээде мергенчилик кылып келген, кезек-кезек келген, анда армия деген болгон эмес. Ар бир жигит, ар бир эркек тоолорду тегеректеп алып, айылдарды тегеректеп алып туруп каруулчулук кылган. Азыр андай заман жок. Биздин аскерлер чегараны карап турат. Мурдагыдай Кудайга шүгүр согуш заман эмес. Ошонун үчүн эртеден кеч аялдардын жанында ушул сыпаттар эркектерге өтө баштады. Таарынчактык сөз ташымай. Ошон үчүн эркектер анча мынча бир жака чыгып келем десе кое бербегиле. Эң идеалдуу эркек деп аялзат үчүн кимди? Эң идеалдуу эркек деп эртеден кечке жанында отурган бирок акча таап берген эркек. Менин бир өкүл балам айтат, аялым дейт мурда иштечи эле, азыр боюнда бар, декретке чыкты, эртеден кечке чалчу болду дейт. Качан келесиң? Күтүп атам, антип кетти, мынтип кетти проблемаларды айтып. Бир жагы күткөнүңдүн болгону жакшы, бирок эмне менен жүрсөң ошонун сыпаты өтөт. Ошон үчүн доско өтө маани бер дейт. Айтат го, карышкыр жүз койду жалгыз эле жеп коет деп. Бирок карышкыр болгону койду жеп атат. Адам жолдон чыкпасын. Эмне үчүн шайтан жаман? Шайтан жалгыз өзү жүздөгөн, миңдеген адамдарды жолдон чыгарат. Бирок шайтандан дагы жаман бир душман бар дейт, ал жаман дос дейт. Ошон үчүн жаман достон Кудай сактасын. Жар тандаганда, дос тандаганда, китеп тандаганда, кесип тандаганда дайыма абай. Мен жаш муундардын өкүлдөрүнө дайыма айтып келем. Бул биринчиси. Анан ошон үчүн достор жакшы болуш керек, досторго чоң маани бериш керек. Андан да бир маанилүү нерсе бар. Мисалы, адамдын атапка сыпатын өтпө отургузуң керек болсо жаныбардын макулуктун сыпаты адамга өтүп кетет. Айтылган экенде ким ат бакса дейт теке бер болот. Байкайсыңарбы, ат теке бер. Жүргөндө байкайсыңар, ат мындай мындай жүрбөйт, башын көтөрүп жүрөт. Ким эгерде атты бакса, жылкычылар теке берирээк болуп калат экен. Анткени жаныбардын сыпаты өтүп атат. Ким эгерде төө бакса дейт, ал кекчил болуп калат экен. Анткени төө жаныбарлардын арасынан эң кекчил болот экен. Бото кезинде тайлак кезинде уруп койсоң ошону унутпайт дейт. 4-5 жылдан кийин болсо да бир өчүн алып алат дейт. Жок дегенде бетиңе жаба түкүрүп алат дейт. Төө түкүргөндө билесиңер, мындай бизге окшоп түкүрбөйт, жаба түкүрөт. Кайсы бир кино барго? Жентимен удачи деп бирөөнүн бетине түкүрөт го. Ошол сыяктуу жок дегенде бетиңе бир түкүрүп алат дейт. Анан ким кой бакса ошол кичипейил болот дейт. Байкасаң койдун башын көтөргөнүн көрдүңөрбү эле? Качан болсо мындай жүрөт багышынтип. Бияка деле айдасаң кете берет, бияка деле айтсаң кете берет. Кой байкуш бир эле учурда башын көтөрөт экен. Бисмиллаху акбар деп сое турган мезгилде. Башка учурда башын көтөрбөйт экен. Ошон үчүн кой байккан адамдар кичипейил болот. Менин Адил аба, Ороз аба деген эки атамдын коюн багып берген абаларым бар эле, ушунчалык кичипейил болчу. Чоңго деле, кичүүгө деле кичипейил мамиле. Сенин кичинекей дечи эмес, барсаң майын коюп, чайын коюп, каймагын коюп сыйлап урматтап. Эми жаныбардын сыпаты адам өткөндөн кийин аялдын сыпаты эркек өтөт, бирок дагы бир жаман жери эркектин сыпаты дагы аялдарга өтө баштады. Аял аял болсо, эркек эркек болсо. Чын, адамды тартып турган нерсе бул сулуулук эмес, адамды тартып турган нерсе өзгөчөлүк, байкайсыңбы? Бул сулуу жигит экен, бул келишкен жигит экен, бул татынакай кыз экен, бул башка кеп, бирок бул өзгөчө аял. Башкача угулабы экен? Бул өзгөчө эркек, бул өзгөчө мырза, өзгөчө жидекчи, өзгөчө адам. Адамды тартып турган нерсе оригиналдуулугу. Ошон үчүн
Эркектин эркекте болгону жакшы, аялдын аялдай болгону жакшы. Бир макал бар го, кыштын кыштай дейт, кыздын кыздай болгону жакшы. Ушу сыпаттар бирине бири өтпөс, анткени кыргыздын макалдары укмуш. Кыргыздын макалдары менен сиздер окуган университеттеги идеология бирдей эле. Мисалы дейт, аял үндү эркектин дейт, кубаты жок дейт, эркек үндү аялдын уяты жок дейт. Ошол эле мезгилде динде да айтылат. Эркекче кийинген аялдарга, аялча кийинген эркектерге карыш болсун деп. Аялга эркек окшошо баштаганда, эркек аялга окшошо баштаганда, ошондон баштап кыямат келди деп эсептеп берген. Кудай ошондон сактасын.